Өзбекистан Кыргызстанда автоуна тейлүү айыл чарба техникасын кураштыруу, пластик буюмдарды чыгаруу жана башка тармактар боюнча 9 ишкана ачат. Бул тууралуу Кыргызстан инвестицияны илгерилетүү жана коргоо агенттигинин директорунун орун басары Шумкарбек Адылбек уулу билдирди. Ишканалардын айрымдары курулуп бүтүп калса, кээ бирлери жыл аягына чейин бүтөт. Алары Бишкек, Ош жана Кара Балта шаарларында ачылат. Орусияда мекендешин өлтүрүүгө айыпталган кыргызстандык жаран 16 жылга кесилди. Мындай каргашалуу окуя 2016 жылдын 24 декабрында Москва шаарында болгон. Анда кыз жигит катары сүйлөшүп жүргөн кыргызстандык 20 жаштагы кыз менен 21 жаштагы Чыңгыз аттуу жигит урушуп кеткен. Кыз үйдө жок мезгилде Чыңгыз алар менен чогуу жашаган батирдин буюм тайымдарын алып кеткени келип, кыздын 12 жаштагы сиңдисин бычактап салган. Кыз алган жаракатынан улам каза болгон. Ал эми жаш кызды өлтүргөн кылмышкер Бишкек авиа билет алып кетип жаткан жеринен аэропортто колго түшкөн. Орусияда эмгектенип жүргөн мекендештерге пенсия берүү маселеси каралууда. Учурда Россия менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бул тууралуу социалдык фонддун төрагасы Теңизбек Абжапаров билдирди. Анын айтуусунда, эгер башка мамлекетте эмгектенген мигрант эмгек стажы, эмгек китепчеси жок болуп, социалдык төлөмдөрдү төкпөсө пенсияга чыга албайт. Кошумчалай кетсек, бүгүнкү күндө Корея менен келишим түзүлүп, банк, почта ишканалары аркылуу кыргыз жарандар социалдык төгөмдөрүн ала алышат. Ысык Ата райондук милициясынын кызматкери 500 доллар өлчөмдө пара алып жаткан жеринен кармалды. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматына жергиликтүү тургун милиционер андан пара талап кылып жатканын айтып арыз менен кайрылган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин пара талап кылуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, кармалган милиционер убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бишкек шаарында жаран таанышынан Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаасын 2 саатка сурап кетип, андан ары 36 000 сомго сатып жиберген. Мындай арыз менен Бишкек шаарынын тургуну милицияга арыз менен кайрылган. Издөө иштеринин жүрүшүндө жогорудагы кылмыш ишине шектүү катары 1985 жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Факт боюнча кылмыш иши ачылып, териштирүү иштери жана кармалган адамдын башка кылмыш иштерине тийиштеги бар же жоктугу каралып жатат.